Салам, достор! Бүгүн Екатеринбургдан дагы бир кардарыбызды үйлүү кылдык. Эжекебиз Химмаштан эки бөлмөлүү турак жайдын ээси болуп отурат. Сизди куттуктайбыз. Биринчи төлөмсүз Транскапитал банктан сделкабыз өткөн болчу. Анан бир жума өткөндөн кийин продавецтер акчасын алып, азыркы күндө ачкычты тапшырды. Ошол эмнеге бул районду выбирать эттиңиз, кантип биздин компанияга кайрылып калдыңыз, ыраазысызбы, ушул жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Man o'zi uy olish niyatim bor edida, keyin ko'rib yurdim, so'rashtirdim, shunaqa rieltor kerakmi, uy olmoqchiman deb. Siz ko'rsatishdida, keyin siz orqali bordim. Oylar o'tdi, Xudo nasib qilgan ekan, mana oldim. Негизи Internetdan ko'rdim, ikki xonali uy uchun man. Баасы дагы жакшы алдык, 3 миллион 40ка. Но 3 миллионго согласовать эткенбиз, дагы продавецтер рынокто көрүп, бир аз көбөйтүп коюпту. Но ошого карабастан үйлүү болуп калдыңыздар. Но суммасы, стоимость жакшы. Эми жакшы дегенде, ремонт тоже пока что слабый. Жакын арада ремонт кылып Ремонт кылamiz. Полностью. Hammasini joyiga keltiramiz yaxshisi. Как раз. Uy oldik mana, Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Аман эсен кутулуп бүтүп. Негизи жакшы бабушка жашаган үй экен. Азыр алдыңкы видеодо сиздер менен бөлүшүп кетебиз, кандай турак жай болгон үчүн болгондугун. Бабушканын үйү экен, баардык мебелдер эски советский мебель. Совет narsalari qolib Бүт ketgan. нерсе. Faqat bitta kampirni o'zi yashaganda. Endi bularni chiqarib tashlab, yangilaymiz hammasini. Ооба, жаңы үйдө, жаңы ремонт менен. Bo'ladi. Sizlarga ham rahmat, ishlaringlarga omad. Сизге да рахмат биздин компаниябызга кайрылганыңыз үчүн. Менимче, жеңил эле өттү баары, одобрение деле жеңил эле келген и сделканы деле өткөрдүк. Моменттер болду, просто банктан менеджерлер бир аз кыйынчылык болуп калды, акчанын которулушу. Калган баарын бүтүрдүк. Эми жакын арада өзүңүздүн үйүңүзгө регистрация, өзүңүздүн үйүңүзгө, все равно өзүңүздүн мындай үйдү алдыңыз, кандай ощущение, кандай, все, эмне болуп атат, сүйүнүч барбы? Нормально. Man bir narsa olsam, unaqa bo'lib ketmayman, hayajonlanmayman nimagadir, xarakterim shunaqa. Qizlar so'rashadida, uy oldingiz qanaqa, lekin odam o'zini uyi bo'lgan boshqa narsada. Kvartira плата qilmaysiz, o'zingizni uyingizga bemalol yashaysiz. Bir kishi kelib qoladi, egasi tekshiradi degan narsa yo'q. Теперь я тут хозяйка депчи. Ha, o'zingizni uyingiz boshqa narsa. Соседдер менен смело урушуп, мен бул жерде хозяйкамын. Bizani ushlab berib, bir joyga berib yuborolmaydi, chunki o'zimizni uyimiz, bemalol yashaymiz. Жаман Mana shu көрүп tomondan чыгып, эшиктен чыкканда. Qo'shnilar bilan ham kelishib olamizda, Xudo xohlasa. Да, эми бул жерде кошуналар жакшы болсо керек, бабушка, дедушкалар көбүнчө, тынч район го өзү. Ha, yaxshi joy, tinch. Негизи Химмаш мындай биздин мекендештер да, там тажик, өзбек, кыргыздар бар болсо дагы, баары мындай туугандай эле жашашат да. Shu yerga yashaydi, ish joyi shu yerga, maktab shu yerga, bolalarga ham Баары. yaxshi. И орустар деле ошол үйрөнүп калышкан баарычы и принимать этишет тоже нормально, башка кээ бир райондордон салыштырмалуу. Как Таджикистан живем то. Да, это район на самом деле иностранцев. Да, есть вот такие районы, но это эми жакшы, баары жакшы, көңүлдүү. Продавец негизи Москвада экен, межрегиональный сделка кылганбыз, баары жакшы. Сизге главное, сизге жакшы болду, аман эсен кутулуп. Sizlarga ham rahmat, hamma ishlarimni to'g'irlab berdinglar. Misol, man sarson bo'lmadim, ishdan qolmadim, hammasini o'zinglar bajarar ekansizlar. Просто kalit to'la ekanman, bu oson narsa ekan. Акчаны төлөп, ишти алып, ну дальше дагы аман эсен кутулуп алыңыздар. Xudo xohlasa, o'zimizni qo'ldan keladi hammasi, yaxshi qilamiz, zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Rahmat sizlarga. Баары тынч болуп, эмки үйүңүз эми центрден болсун дагы бир. Центрден. Niyat bor, niyat bor, yana buni so'raymiz, Xudo xohlasa, buni Буну жакшы эле акчага алдыңыз. Бүтүп, бир 6-7 миллиондук үйдү алып. Просто ният Кудай bor, буюрса. Niyat bor. Да, ниетиңиз орундалсын. Главное, түз болсо эле, иш өзү бүтүп кете берет экен артынан артынчы. Негизи жана документтерди деле тууралап атканда бир нерсеси жок болуп калып атпайбы, но бул жактан карасак, бул жактан пайда болуп калат, тиги жактан моундай болуп калат да. To'g'ri bo'lmaydi deb qo'rqgan edim, lekin yo'q, yaxshi, oson bo'ldi. Жакшы. Qiynalib. Эжекебиз негизи өзбек, национальности өзбек, но Таджикстан гражданини. Патент, вид на жительство РВП жок, но патент менен эле алышты. Биринчи төлөм жок, баарын өзүбүз тууралап бердик. Официально иштесеңиздер болгону, Россиянын баардык аймагын ала аласыздар. Главное, официально иштеп, баары документ так болсо болду, калганын өзүбүз бүтүрөбүз. Ушул, кайрылыңыздар. Ishingizga ishlayverasiz, siz bitkazasiz, biz o'zimiz ishimizni ko'raveramiz, hammasi tayyor bo'ladi, ключ ni olasiz, maza yashaysiz. Болгону чалып турам, кечке эле чала берем, алло, алло депчи. Болду, телефонду көтөрүп турсаңыздар эле болду. Ал эми ар кандай эми Все равно oson. Жумушу. Misol, ishingizdan qolsangiz, shu bugun 3000ingizni yo'qotasiz. Borsangiz, o'zingiz bir narsalar qilsangiz. Ооба, сиз иштей бересиз, биз да иштей беребиз. Эми ар бир адамдын өзүнө жараша жолу Sizlarga бар. Maslahat, katta rahmat hammasi uchun. Ishlarni og'ir yengil qilasizlar, yaxshi. Жакшы. Rahmat. Чоң рахмат сизге да, куттуктайбыз. Этот мындай гүлдөрдү калтырып куттуктайбыз. Rahmat. Негизи Xudo o'zi uyimizga shunaqa gullar эми ko'paytiradi. Гүлдөп, үй гүлдөй берсин, ушул гүлдөр живой гүлдөргө айланып, ремонт жасырап, кудай буюрса да. Азыр еще жакшы, жакшы сезон. Самый главный, ремонт аман эсен бүтүрүп алсаңыздар, анан ремонт бүтүп, үй башкача болгондо, ипотеканы төлөгүңүз эле келип калат. Yana bir videoga olamiz. Да. Xudo Кудай буюрса. xohlasa, ha, Баарыңыздарга чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Сиздер менен KG Недвижимость компаниясы, Химаштан эжекебиз эки бөлмөлүү турак жайдын ээси болду. Комментарийда өзүңүздөрдүн куттуктооңуздарды калтырып кетиңиздер. Ал эми уялам деп жүргөн мекендештерге, сиздерге мотивация болсун, аракет кылыңыздар, баарыңыздарда мүмкүнчүлүк бар.